Достор, ассалам алейкум! Арсланбапта жүрөбүз. Арсланбапта ушундай таза дакан урук чыгып атат. Азыр бунун маалыматын атасы өзү бир баштан берет. Буюрса, каналдан алыстабай, лайктан басып, ой пикириңиздерди калтырып туруңуздар, атка баа берип коесуздар. Анда эмесе, аттын маалыматын баштадык. Ассалам алейкум, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Келсең. Келдик, ака. Бул дакан деп калдыңыз. Жашы канча болду дакандын? Эми кудай кааласа, жаңасы. Жаңасы. Жаңасы 4 жаш. Тайга түбү Каракөлдөн келген. Каракөлдөн ар жагы ошол ачык тараптан түшсө керек эми. Каракөл ачыкка жакын үчүн ошол жактан келип калса керек. Бизде ушул бир акабыз бар могул жерде, Токтогул деген. Токтогул деген акабыздын күйөө баласы ошол жактан болот. Ошол жакшы ат эле, жакшы аттын уругу эле деп, көп күчтүсүн эле. Дакандын уругу деп алып келип берген экен. Токтогул акадан билип атпа, жалгабыз. Бир мал чийинип, арык, бирөө жагынан кызыга турган ат эмес экен. Ошо уругуна кызыгып алып койду. Жоондуктары, мүчө башы өтө зор экен бирок. Кудай кааласа, маралына келген болсо, бабамды чарчата турган ат болсо керек. Жакшы. Бою канча чыгып калат? Бою 1.53, 1.54кө таза тартып алып кете берет. Кызыккан адам болсо. 1.55 десе, кичинерээк болуп калышы мүмкүн, 1.53 ашык чыгат. Беймарал келип, тартып көрүп алып кетет. Жакшы. Ден соолугу, ичип жеши жакшы. Жакшы. Колго кандай экен, колго? Колго жоош. Орус пейилдери жок. Иши дагы бар анча мынча. Ишке деле сала берет. Ишти дагы кылып кое берет тең, а? Жакшы. Армияны көрүп келиптир анда пыштысында. Үйүрчү, үйүр көргөнбү, көрө элекпи? Жакшы. Мынакей, достор, дакандын маалыматы ушундай болуп атат. Буюрса, мен Толкун Полбандын даканын окшотуп койдум ушуну. Ошого жетет. Жакшы. Бул улакка салып көрдүңүз бака? Былтыр ошол арыктыгына байланыштуу кичине алиги иштемен арык нерсени чаптырбай эле коелу деп, ошо жазга жакын өзүбүздө бир Манат Балбан деген бала бар. Ошо Манат Балбан эки жолу улак аралатып чапканда, кудайга шүгүр, жакшы баргандары деле, качкандары деле жакшы. Буюрса, кирип чыгышына жооп бересиз да. Өтө беребиз. Мынакей, жашына жетип, уже улакка даярдай турган кези келип калыптыр. Мына, кызыккандар көрөсүздөр, туугандар. Дакан урук Арсланбапта турат. Мына, экрандагы номерлерге чаласыздар. Кичине оңго солго буруп, мына ортолукка коюп туруп көрсөтүп койчу, а? Айландырып койчу. Өзү тез ат окшойт. О, секинирээк, секинирээк, секинирээк. Болду, болду, болду. Мындай бастып, бияка кагып койгун. Ошол жака кой берип кой, а? Кайра жүгүрүп келесиң. Кой бер. Тездиги 1000 экен. Газ 1000 экен. Кой бер дагы. Мына, достор, дакан урук болду Арсланбапта.